Divali yuva değil, bir sayıda. Cirma yuva da alıp atıp, nöl cirma yuva. Aylar bir demesi. Yani bu Vallahi bugün şey. bir gördü, darat kanalı ne yapar, kopmasına vurur mu? Baş tut. Dikandar bağını kötürüp aldı, barı çok kımbat adam. De biz bu kiyinki yılga, 23. yılga arendi platanı 60 bin göğe kötürdük. Gelişimde de şuna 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 Narcağı da bir 200 hektara cüdele köp. Ayaktan Manas kooperatifi çetişil ile biz vurup gelgen sudan. Bu yerde tanaki çet. Alar ama al, özlerinin doğuru var. Şey kim getiriyor talar? Spalar. Spalar getiriyor. Spalar siz dedi ki oğlu otsa, kaçtan spalar getiriyor? Spa. Su, bular ap geliyor otsa, kim getiriyor? Hem... Spa kaçtan? Kanal Özün ne gizi biz getiriyor? Kanal boşta gelmekti. Bu yaktan, bunlardan değil ki, arıktı spa kasıp derler de. Spanın balası da kendi. Var, özleri kasıp. Yok, kanal vardı ki bizdik. Selikom kanal bunların eserinden geliyor otsa. Bizdik. Yağılan mı yağılan? Spa, niçin ay akçalar, kayak akçalar, kayak atıyor. Мен ошон тошту билип кеткен. Булардан спа ала албай акча. Спалар неме келет деп айт, кеңеш берет деп айт. Жок, ошолор элден ала албай спа билет. Да, дыйкандарга эмне бекер суу берилмек? Спа алган үчүн келип атат. Алардын ар бир литри алат. Үчүн алат, сууга алат. Ар бир литрин алат. Дыйкандар үлүш асоло үлүштөр бар да, бунун эхелли үлүш бар. Анан Манас кооператив 30 гектар жери бар. Манас кооператив жарым жартылайын буяктан түшкөн сууну пайдаланат, жарым жартылайын өзү бурат да. Карадарыядан өзү жан бурат да. Асоно элдер үлүштөрүнө суусуна акча төлөйт. Ошо канчадан төлөйт? 10 сомдон сотугуна. А кайка түшөт акча? Спага, спанын эмесине. Спа эмнеге спа? Эч жактан эч нерсе кылбаса, канал буларды койсо, булар буруп келип атса, эмнеге спа ал? Батхоз план жеткирет да спаларга. Ошо кантип жеткирет канал буларды койсо? Батхоз эмне тешеси бар? Булар өзүнө тешенүү жерлерине бурат. Анан бизди тийиштүү жерлерде основной. Жок, жалпы каналды сиздер дегенде ушул жерге чейин карап келип, аягы уже тигилердин баласы. Жок, биздики таканса канал биздики. Сен мынагын казбайсың да? Казбайсың да каналды. Балар казып кетет өздөрү казат. Ал өздөрү казат да, сен буягына чейин казасың. Анан сен баласы болсо, мына ырып коздон чыккан сен нарыракто. Жок, ырып коздон казып карап бербейсиң да казып. Жаркы үлүшкө кеткенге чейинки канал биздики да. Эми сен ал сеники баласы сен деп, бирок сен аны азыр тазалабайсың. Жок, тазалап атпайбыз биз. Ошо мынагындагыбы? Манас бинге кеткен жакты да. Манас бинге кеткен бетонду аптыгалыга биз тазалап 77 миңге. Айыл өкмөткө ушул счетту төлөп бергиле десек отказ берип койду го. Биз тазалап беребиз ошо. Маселе көлгө түшүп анан кетет экен да. Жок, мына ал жерден сбросуна канал карантинге кетет да ошо. Сиздин кызматыңыз кайсы? Абдыкал аке. Сиздин кызматыңыз эмне? Жалпы иштер боюнча адис чарба. Сууну мисалы баягы ырып костун эмесинде мал чарба үчүн бөлүнгөндө убагында турабы? Суу ырып кост үчүн гана бекерде берилген эмес. Шалдар үчүн мисалы шал аренда кетип, шалдар үчүн башкалар үчүн эмнеге бекер суу? Келишимде сууга деп көрсөтүлгөнбү? Только жерге деп. Только жерге деп гана аренда көрсөтүлөт, болду. Суу булардыкы бекер. Себеби биздин баланыста турган сооружение деп турат да, көлмөлөрүбүз бардыгы. Ошон үчүн буларды бир сезонго гана договор түзүп беребиз. Ошол биздин көлмөлөрдүн эсебинен. Булар эми балык чарбасы катары кетип атат да, ал жерде. Ооба, балык чарбасы. Шалы деп кеткен жокту, туурабы? Жок, ачылы деп атчубуз беребиз. Жок, жалпы балансыңыздарда деген бул балык чарба деп суу ошого келип атат да, ошол мыйзам негизинде алынат. Ал шалы деп суу алган жоксуңар. Жок, шалы деп суу албайбыз. Паланга тийбей эле го биздин адам эле. А кимдер ошол? Анан факты жок. Барып туруп Sen satımsın desen ben satkan yok. Şerike gibi de. Onun için de özleri kötördü. Anam biz bu yıl iyun ayında kolda gördü, karap çıktılar. Buna bağa mına kötör o da. Dikandar bağını kötör aldı. Barı çok kımbat o da. De biz bu kiyinki yılga. 23. yılga arendi platanı 60 bin gibi kötördü. Келерки жылга. 23-кө. Себеби өзүңүз көрүп атасыз, баары жок кымбат. Реально эле сумма. Себеби жетимиз жакшы жерлер дагы 80-ден дагы гектарын сатып атышат эми бириге бири. Анан эми фактыбыз жок, доказать кыла албайбыз. А бирок жанагы 15 миңден разисасын төлөгүлө деген ал кимден чыкты, каяктан чыккан сөз аны мен билбейм. Андай разговор болушу да мүмкүн эмес. Мен андайга жол да бербейм. Менин мына колумду иштеген адамдар бар, ушулар менен акылдашып иш кылабыз. Анан эми эгип
Елдин шалысы пышкандан сен 15 миңден рансиясын төлө деп кимди айтыптыр? Ким экен ошол? Мен сүйлөшөйүн. Быйкандар канча киши бар берди эмеден алып аткан? Арендага алып иштеп аткан. Канча дейкана? 184. 184 мен аз келишим бар окан. Бар. Аз көрөлчү ошол. Келишим бар. Бир күнкүгө жыйнагылачы. Список бар. Бир күнкү кийинки жумаларга келеби? Шалы эми ий менен шалы иштеткен дыйкандарды өзгөн боюнча жыйнагылабы? Хорошо. Отуруп тур, бир сыйла сүйлөшөлү. Ха, өзгөн боюнча ага. Башка жок, биз келишим түзүштөгөн. Келишим түзгөндөрдү. Көрүп койсун да. Келишим түзгөндөрдү бир сыйла жыйнасаңар алып туруп көрөлү. Бул эми жалаң эле арендага берип койгондо сиздер азыр арендага бересиздер, болду ал суусу дагы бекер, башкасы дагы. Сиздер бул жерге башка иштерге төлөгөн жоксуздар да, туурабы? Жер налогу. Эми жер налогун төлөчү эле азыр төлөбөй. Жер налогу дагы төлөнбөйт. Төлөнбөй калды. Бекер эле алып туруп бекер берип атасыздар. Кайра ошого прямой 100% пайда түшүп атат да. 1% чыгым кылбайсыңар да мисалы башка жака. Алган эмеден. Жок, алган эмеден чыгым кылганда чарбага расход кылабыз. Жок, ошо чарбаныкы чарбага кетет. Чарбаныкы чарбага кетет. Ал чарба жалпыга кетиш керек да. Сиз бул жерди тегиздетип бербейсиз, башка кылбайсыз, жол салып бербейсиз. Тигил алган арендага алган акча ошол боюнча 100% сиздерге түшүп атат да. Бир жак чыгымы жок да. Таза түшөт. Таза түшөт. Мындай болгондо таза киреше. Таза түшөт. 45 000 таза киреше. 45 000 бир гектерден таза киреш. Анын ичинде өзүнүн расходу бар да. Мынау каналдарын тазалап беребиз. 100 гектер болсо 100 гектер болсо 4,5 миллион келип атабы? Сиздердики бергени канча? Арендага? 96. 100 гектер 4,5 миллион. 96 гектер. Ооба. Жылына ошол 90 гектерди бересиздер. Ооба. Ошонун тегереги да берилет. Бир дем азыр өзүмдүн эмесинде мына суусу боюнча эмени такташ керек. Эгерде ошондой мыйзам кирип калган болсо, ошол мыйзам менен жүргөн болсо, мыйзамга өзгөртүү киргизүү жөнүндө анда эмне киргизиш керек? Сунуш киргизиш керек. Бир нерсе менен эле тура бербеш керек. Эмне суу асмандан келбейт да, суу деген өңгүдөн келип атат. Кара дарыяга суу өзүнөн келип эле жаңгыр менен толуп түшүп калган жок. Эмне үчүн келген суудан мамлекетке акча түшүп кетет? Ушунча гектер жерди 45 000 таза киреше 1 гектарга. Эл деген азыр айылдарда канчадан алып атат 1 гектар жерди? Берки буудай эмелерди эгип атканда 5 000ден төлөп атпайбы? Мына кара сууда мен 2 000ден 5 000ге чейин бүгүн дыйкандар менен сүйлөштүм. 5 000 сомдон төлөп атабыз дейт. 800 гектар жерди иштетип атышат. Суугабы? Суу. 5 000 сомдон. Бизде өзгөндө 2 000ге чейин. Өзгөндө мына күрүч эккен жерлерге сыпалар ошо 2 000ге чейин алышат. 2 000ден алышат. Анан эми 45 000 деген бул таза киреше да. Анан бардыгын эле чыгымга кетип атат, минтип атат, тигинтип атат деп коюш туура эмеспи? Өнүгүүгө бул стратегический объект. Жана өзүңүз айткандай стратегиялык киреше түшүп аткан бюджеттин чыгаша бөлүгүндө өнүгүүгө, өзүнчө өзгөрүүгө бюджеттен акча каралсын. Чыгашада эле чыгашага ура берсе мал жиндик ишти деле кылат. Чыгашага кетип атат, минтип атат, канал тазаланды, айлык кылды деп берип коюш, жазып коюш, кагаз жүзүндө кете берет. Сөз жок, өнүгүүгө стратегиялык мындай өзгөрүүгө акча бөлүнүш. Бюджети 8,859,000 экен да? Ооба. Быйылкы жылга проект бюджет. Канчасын жаптыңыз? Эми азыр белгисиз, жылдын аягында азыр билмесин. Бүгүнкү жылдын эмеси Алтайдын жыйынтыгы менен канча жаптыңыздар? Алтайдыкы менен биз аны чыгарып атырбыз. Алтайдыкы кандай? Биздики бухгалтерияда Алтайдын жыйынтыгы чыгарып кайтып атышат. Жылдын аягы менен окончательный версия берсиз. Бухгалтерия Алтайдын жыйынтыгы менен беришкерек да. Кантип берип атат? Бухгалтерияны алып келиңчи Алтайдыкын артык калага. Биздики баары бир, конечно, результат шарбаныкы жылдын аягында чыгат да, шеф. Биздики эми чарбада биз полный жыйын терем кылып алмайынча бизди бир нерсе деп айтышыбыз кыйын. Алтайлыктагы бизди алдатпайт. Алтайлыктан эми мынандай кылып жаптым десең жалганчы болуп калабыз да. Ошон үчүн биз конкретный жылдын аягын беребиз. Предварит эми Алтайда болгон нерсени көрсөтөбүз да. Так, заработный плата 69 экен. Ооба. Первый квартал 400, второй квартал 520, третий квартал 520, төртүнчү квартал 529. Эмнеге айырма? Себеби сезон, балык кармаган сезон болот да. Ошондо зарплатага 100 доллар кошулат да, ошонун эсебинен зарплата.
Tartın ökünü, baldar. Dezoksu da durar. Başka kalat oşan için biz 4-3 kuartal var. Kaytarılardı kılışat. Oşanımda kişine zarfılata ve koşumça gidip de. Oşan meselenden 4-3 kuartal. Transport ne, usluyu, sastaranı ne? Sastaranı deyen transport usluyu biz aslında o 2 kuartırdı sırttan biz. Aldakta bakmayız biz. Kanallarda kazılamam daha. O çoğun Karadağ'a suyusundan su vurup ölgeni işletken. 850 bin 22. yılda de koyduk. 22. yılda biz planlaştırmamız. Aşık etti de otmayışı. Yeni yıldın ayağında bilinetti otmayımız. Sebebi bu yıl su köp gelip, su oturup kaçı oturup bir günde 3-4 yolu da ekskavatörde calda parıp su vurbanla tura gelip aldı da. Sebebi как раз мына шалы кетирген вакытта су канча эле? Каналды тазалап аткан эмегиңиздер канча? Биздин канал мына өзү 3 км болсо, Нарзага канча км чыгып атаптык калган? Мен кара терек Нарага чейин аяк баягы 7-8 км болот. Шилиз анда азыр бизден шилизибизди алып кетти биз. Daire hayal edilen dağı batsa oşadan kazıp gelip buru otağız da hazır şurada. Kaç yaş onda cevap 8 kilometre cevap fazlalıyızdır. Cevap 8 kilometre. Hayır. 8 kilometre demez. Mesela için kanal bu yakta aslında maliyet durat. Başlarım su cepketti. O şey su cepketken cevini kazabız değil mi? 100 metre olup alışın mümkün. 50 метр болуп алышы мүмкүн, 5 метр болуп алышы мүмкүн. Сиз аз услуу би связи бул каяка чыккан эле? Сотовый телефонго да? Связь сотовый телефонго кетет. Ар бир мессеж. Анан интернет. Интернет. Ар бир кызматкерге саласыз. Жок, ар бирге салынбайт. Бир эле менин телефонума салынат. Ушул чарбанын балансында алынган бир телефонубуз бар, дежурный. Ар бирге салып бере берсек, биз анда атыбыз таппай калабыз. ГСМ приобретение основной кайка кетет, машина жок деп атпайсыңбы? ГСМ бир портерди, частный бир портерди жалдап алабыз. Бул күнүгө ушул көлмөлөрдү кыдырып балыкка жем берет. Жаздын алды менен жанагы стояктардын арасына койгон актын көңүн ташыйт. Балык ташыйт. Канчага алып жалдайсыздар? Арендасы канча? Арендасы кайсы эмеден стациядан келет? Ал аренда плата. Аренда плата неме затраткан алып барабыз биз неменикиге. Алыкчылыктын затратын алып барабыз. Андан сырткары жана экскаватордун ГСМ-и кетет. Экскаватор. Ошо экскаватордун транспорт услугу состаранга ошо 850 миң ичине кирбейби? Только арендасына 850 миң. Гарантия кирет. Ичине кириш керек да. 160 мың, 132 мың, 2021 жылы. Фактически 168 мың кетип атат. Факт план коюп атасыңар 132 мың. 2022 жылга 270 мың сом эмеге кетип атат. Тиги приобретение ГСМ-ге. 270 мың сом. Ошончо койгонбуз. Себеби мындай да. Мисал портерде ошо бир портерде өзүңүздөр эле актап алыңыздар, сиздердикин актабайбы? Актайт эле. Маалы анан ага арендап төлөйт. Ошону эми алганга тыйыныбыз болбой, тартыш болуп атпайбызбы? Дане тартып алабыз. Мындай да. Мисалы үчүн мына быйыл суу кирип, дамбаны оңдоп түнү менен ошол жерде жүрдүк. Ошондой кисиемдерди биз ортодон чыгарып атпайбызбы? Айлөкмөк, бийиз. Корпоратив, мынау тамеки, ошондойлорду ГСМ-дер кетет, каралат да. Мына мисалы үчүн быйыл түнү менен тоскон дамбабызды эртең менен алып кетти. Оңой расход кылган жокпуз. Эми ошондойлорго биз ГСМ-ди карап койбосок, анда биз кийин кайсыл стадиядан алабыз? Ошолорго каралганбыз, биз приемлемый эле суммада кететбиз. Себеби муну мен госслужбага барып дагы айда да защита кылып келген бюджетти жылыга барып ошол жерде бир ошо күн жүрүп защита кылып ар бир статья боюнча бизди чегибизди ичип алышат. Бардыгын ошол доказать кылып айтып деп келдик. Эми эртең жылдын аягында исполнение
подсчет бюджета болот ошондо анан билинет эми разницасы кандай иши бар. Себеби мен муну бир мурда канча турат азыр баас канча турат эле 1 миллион наркы 1 миллион түштү да нормальный 1 миллион да биздин эми ошондой акчабыз болсо ойлонбой эле алып коет эмес мына жылдын башынан 6 айдын ичинде шеф 4,5 километр канал техника менен тазаланды. Мен отчетімда берген отчет биылкы жылда 1,5 метр бул кол менен тазаланды жумушчулардын күчү менен. Себеби мына бул негиз көлдөргө внутренний каналдар бар да ошол бетон арыктар колдор менен тазаланат. Биз баары мына ал жерде дыйкандардын жардамы менен 3,700 метр ички арыктар тазаланды. Себеби мен ушундай ушундай маселелерден анан элдин ичинде бүдөмүк нерсе чыга берет деп алар жерди сатып атат, башка кылып атат деген мынакей ажы Рим Ажыматов Асылбек бүт эле айланып келип 0,38 га жер аянтын алып атат мынакейсел Сейдивалиева деп үч айга 20 евро алып атат 0,20 евро муну айланып кетип эмеси бул эгерде дааратканага апарып коюп койсоңор болотму баш тартпай ошол эле момуну маалымда канакей эмес бир көргөндө тиги келишимден азыр 10 келишим көрдүк 10 000 теңге болчу муну айланып келип Закиров Жусуп 0,20 евро берип атасыңар кайра эле мынакей эч нерсеси жок колу биякта турат бурушта мына шаал өндүрүүчү дыйканды бияка койдуруп атасың кол деген бияка жок баары эле ошондо үстүгө коюп койгон окшот мыналар ошо бурчу үстүгө анан шаал өндүрүүчү дыйкан деген жерге кол койдуру келишимдин баардыгын бир сыйра карап чыккыла мынакей айыл өкмөтү деген эмелерди хорошо тактап ар бири коюңуздар ушундайдан туран мен ал кемчиликти мойнума аламшы 46 так 14 11 паспорттун копияларын сөз жок алдым сөз сөз жок кайсы келишим түзүлгөндө юридический паспорттун копиясы ушул жерде турушу керек обязательно болду мен жазып койдум сөзсүз паспорттун копияларын кошуп тиктеп беребиз 2 8 7 1 Жаныкулова дейби ооба Сирихан же Салихан Салия Жаныкулова Салия келишимдерди непосредственно тиркелиш керек алардын баардыгы келишим мындай эмеге сакталбайт шаалдын эркендер менен жана жолугушуу күндү тактап туруп анан бир келелик анан ушул жерде отуруп сүйлөшөбүз калган бүт дыйкандар менен эме менен баары макул макул анан азыр могу эмеге сиздергечи бир айдын ичинде полный проект өзүңүздөрдө эмне ой бар балык чарбаны өзгөртүш үчүн өнүктүрүш үчүн эмне ойлор бар кандай проект эметип ойлоп жүрөсүздөр эмне кылса болот деген эмени бир айдан кийин полный эмесине өтөбүз хорошо сунуш биз департамент менен макулдаша эле ошолор аркылуу бүтүрөбүз да сунуш полностью кандай кылсак болот каягына өзгөртсөк болот эми сиздер бирде постоянно жүрүп атасыздар оюңузда кетип атып ойлойсуздар мына жерге мындай кылсак ушуну мындай кылып өзгөртсөк бул жерде оңдосок мынча киреше түшөт мынча чыгаша кылабыз жылдырабыз деген ошондой сунуш макул ошо чарбаны өнүктүрүү боюнча макул